Кел, Жамир. Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, достор. Биздин каналдын көрүүчүлөрү, бүгүн Камал ака эфирде бир аттын курчу чыгат экен бүгүн, достор. Камчы көтөргүз. Жакшы аттын маалыматы айтылат. Данчак. Ростовдон келген. Данчак ака бул. А, Ака, маалыматты бериң, ака, бул ат боюнчачы. Бул атты ошо өзүнүн айылдагы бир достунун аты. Кароосу жок жүргөн ат. Мындайча айткандачы. Карабай калганбы? Караган эмес да атты. Тарбия берилгенби, ака? Тарбия берилген эмес. Мындай эле мал салга эле минип жүргөн, а? Азыр ошону ат десем, айыл боюнча эч ким тааныбайт. Жо, бул ат ушунда качан жашында кеткенби? Кандай болгон? Кунанды да алышкан. Кунанды да калта тайында деп атат. Ошо калта тайында Ростовдон келген да бул. Ростовдон келген. А, анан ошо боюнча эле мындай Лейканын колунда эле турган. Анан буну эми улакты айырып ийет, түртүп ийет десек, ишенет. Мындай кепетесинде. Бирок улак көрө элек ат. Ат улак көрө элек, вообще көрө элек. Вообще көрө элек. Жашы канча, ака? Жашын жаңасы деди, 2 асый кала берсин. 2 асы кала берет. Анан бул мындай болгон. О, адырды көрдүңбү? Аха. Быйыл эрте жазда бирөөлөр көрүп калып, ушул ат кимдики деп сураштырып, ээсин таппай койгон элек. Ал эми бир жерде арканда алса, 3 күн суу ичпей турган ат да. Охо, төөдөй эле экен да. Я, карабаган эмес да атты, кордоп ийген. Анан бир жолу ол дос чалып калды, атымды көрүп бербесең болбойт, көзүнө баягындай чыгып кетип, көр болуп атат деп. Анан барсам, баягы ветврачтарды алып келсе, көзүнө баягындай жугушту оор деп туруп, 5000ге бир укол сайып коюп кетип калат экен. Уколдон сайып кетирген. А, Көз кайра сакаган эмес. Ооба, анан мен барсам, баягы сойлоктун эмеси болот, кылканы. Көзүнө кирип үйүрдү. Сайылып калган экен, карегине. Мына. Ошо заражение болгон экен да. Жок, эми көзүндө кылкан сайылса эме болот да. Анан эмелер мына жерге укол сая берет экен. Мына көрдүңбү, уколдун эмелери. Анан мен ачып туруп секин кылканды алып койгонмун. Алиги бир эме бар го. Эми бир эме оңой эле да, кылканды алып койсо болот. Ол жөндөн жөн 5000ден акча төлөп турган да. Уколдотуп эле десеңиз. Ошондо сат десем, сатпай койгон эле. Анан ат өтө арык эле. Ошондо канча, кайсы жашында? Былтырбы же мурда? Жок, мына 5 ай мурда эле. 5 ай мурда эле? 5, 3-4 ай мурда эле. Анан атты кор кылбай кино бакпайсың дегенмин. Менимче, айтпай атат. Атты баккан, минген, жыгылган, а? Ат ашыкча курч да. Ошо курч экен, бир неме кылчу. Камчы вообще сүйбөйт экен да бул. Көрдүңбү? А. О, жерден чапкын жаман жүгүрөт экен. Бунун бою канча чыгат? 1.65 чыкты, кече тарттык. 1.65. А, буну 5-5ке үйрөтүш керек да. 5-5ке А, жарайт дейсизби, ака? Жаман жүгүргөнүн карасаң. А, жаныбар. Тарт, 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 тарткын, тарткын. Көрдүңбү? Көрдүңбү? Мындай жүгүргөн ат экен. Тартып экен, э. Билесиңби? Бол, тарт, токтот, токтот, токтот. Көрдүңбү? Кайсы дейсиз, ака? Алиги бирде жаш балдар улак кылып атканда ушундай тартканбыз. А, мына кышында эле. Ошол ат 50 000 долларга сатылды. А, ошолбу? А, кутту ушундай эле. Аны бир чабандан алгам. Чингизбек алып келип, улакка үйрөтүп, мен Оштук барып такси айдаган балдарга 7000 долларга саткам да. Ошо баягы жаш балдар улак чабып атканда тартылган да. Ооба. А олар өзбекстандык балдарга 1000 доллар алып келер деп 8ге өткөзгөн экен да. Ошо өзбекстандык бала айтты. Атты Ташкентте бир улакта 50 000 долларга сатты кача депчи. А, сизден кеткен ат эле да? Ооба, ошондой мингизбей койгон да ал ат дагы. Анан мунун эгасы айтканын айтып берейин. Жем бербей атка дейт. Жем берсең, сиз сен Көтөрүп кетет дейт. Сен жигит ат. Аягына мен жооп бербейм дейт. А бизге ушундай курчат керек десем, жок, бирөөгө сатсаң, жаш балдарга мингизбе дейт. Анан Курчат көбүнө жагат да, ака. Али улак чапкандарга өтө жагат да. Ошондо сиз азыр жем бердиңизби? 1-2 күн. Редко ат оңолду, бирөөгө айтсаң, ишенбейт. Анан туз да жебептир бул ат, бечара. Эми мындайча айтканда, кордолгон ат экен да. Каралбай эле турган экен да. Эгасы көрүп алып, атты кайра алам деп атат. Тамашаласып, о, 1000 долларга сатам атты десем, онда дагы 100 000 кошуп бересиң мага дейт. Эми тамашалашакан бала да. Тек туш бала. Нары бастырып түшкөн. Мына жаныбар. Кличкасы эмне деген, ака? Кличкасын кое элекмин мен. Ойлексизби? Өзү бир 20 күн багып туруп, анан чыгарайын да. А бул 20 күнгө жетпей эле даяр болуп атпайбы? Аха. 3-4 күндө эле. Жем жей элек десе, жем жегенден кийин шатыл өзгөрүп баштаптыр да, ака. А, аттын курчу да, өтө Курчу эле. экен. Ден соолугу таза экен. Ошол үчүн 2 күндө өзүнө келди да. Таза үчүн дең. А, Улак көрө элек болсо, улак көрө элек экен. Быйыл А, тамашалашып айтып атпаймынбы доскочу. Мен ютубка чыгарам, эгасы кулагына гарантия деп айт десем, айтпай эле, айтпай, мен качан айттым дейт. Болгону болгондой эле айтып атасыз демек, а? Бирок улап көрө элек, бир жолу, короче, эч кулакка чапты дедиңер, а? Мулар эми жаш балдар айылдан билет да. Азыр канча деп коюп коесуң да, Камал ака? Жерде качканы. Эгасы бараке кылганда 4000 долларга сатып ал деп бараке берген. Ошо 4000 доллар кое беребиз. 4000 доллар тоголок деп коет. Базарда өткөндө ноокатта сатылды, кутту ушундай данчак, мындан кичинерээк. 400 миңге сатылды го. Базар баадана жөндүрөөк да, эми мен колдон алдым. Ооба. Сиз эми, ака. Бизге пайда болсо болду, ана аттарга жем чөп чыгып турса болду да. Пайда болгондо мындай ынсап менен дең, а? А. Жакшы кылып. Пайда берсе. Али көк атты чыгарып алдык беле. Үстүнө жакшы пайда берди. Бербей койдуңузбу? Жок, Жок, саттыңыз эле да. Ооба, бараке берген элем да. Барака берген элеңиз да. Берки күрөң атты үкөң алып кетти. Ооба, ол алая кетти ол, а? Ооба. Чыкпай туруп эле кетип калды. Анан бир Эми басылып ат койсо дагы. Келе берет экен да, кете берет экен жакшы аттар. Мынаны жүгүргөн жакта, о, машинанын жанына бир кое бердим. Машинадан бир коюп койчу. 4000 долларга, достор. Басымда сон экен. Мен ойлодум, ушу беш бешке чапсаң, ама күчтүү ат чыгабы дейм да. Бирок ат катуу экен, ака, немеси. Токтогон, жүгүргөн айтсаң. Тартып азын. Өтө мощный токтойт экен, отуруп отуруп, ака. Бурулганын айтсаң. Мере, токтотуп тур, бургун, токтот, токтот, токтот. Анак. Көрдүң, болду. Жарайт, ака, ушучу. Көрдүң. Эч нерсе булт кетип, дыхание да өтө күчтүү да. Болду. Номерди айтып койсоңуз, ака. 551 31 34 32. 32. Муну дагы бир ай багып туруп алып чыксаң, көргөн адам эле 5000 доллар дейт да. Башкача болуп калат, ака, а? Мына. Бир ай багып турасыз. Мына ат мингиси келет да. Кел, мингенден кийин аба, мен атты мен минейинчи деп талашып атпайбы. Ака, бирөө алып туруп багып бер десе, кандай неме кыласызбы? Бага бересиңер, а? Тез эле оңолот, бунун эмеси жок. Уже көзүңүз жетти буга, а? 20 күндө ат тулуп толот. Ат баягы жем чөптөн кыйналган ат экен да. Анан туз да жибериптир ат. Жакшы ат экен, ака. Соодаңызды берсең, ака. Өзүң да боюн өлчөчү, мен 1,65те эле чоттоп койдум. 65ке ошо жетип жетпеген бою бар экен. Кечээ бир балдар келип метр койду эле, метр жакын жолоо бой койду ат. Чытырагандан жаман эме болот экен да. 60 жогору да. 60 жогору. 64 атыш да булар. Ушундай да. Атты Болду. жакшы үйрөтүш керек да. Жакшы үйрөтсө, аттын аты чыгат. Бул дагы баягы өзүң саткан аттай болуп 50 миңге жарап берсин, ака, буюрса, а? А, ошо атсасаңыз бар эле, эртесиң барып жара берсе, франциядан алдым деп. Болду, ака. Ат жакшы экен анда. Болду, ака, басып кое бер, а? Ат Бирок вообще терпер чыкпады го, ака. Айтам го, ат эзилген ат да баягы. Анан каны таза ат ушундай болот. Басымы жакшы экен. Басымдан соң жүргөндө красивый жүрөт да, анан ичин тез бошотуп турат да, себеби күлүк ат да. Байкаган барбы? Ичин коргол ташып атат тез тез. Баягыдан бери канча жол таштады? Ошо өзүн ырастап турат да. Анан баягы тяжелый вес аттар болот. Токтой берет да. Алар ичинде тампайып жүрө берет да. Анан чабылып, күлүккө чабылып жүргөн аттар ичин мындай коргол таштап турат да. Илгерикилер билет да, тез тез коргол таштайт алар. Болду, ака. Бир түшчү, жоошту кандай? Яман жоош. Эгарын алгын. Түшкөндөн кийин мындан жоош ат жок. Бол, тек эле койчу, албай эле. Тел. Айдер, бол. Мындан жоош ат жок. Ошо мындай да, жаман. Алып туруп эле чууп көрсөтпөсөң эле болду. Чууп көрсөң, уже безилдеп калат. Бар чуу. Мына эле тийгизип коеюн денесин эле. Мына денеси. Анаке. Бир жерде байлап коесуңбу?